Бүгүнкү күндө сулуулук тармагы өнүгүүнүн жана жаңылануунун жолунда. Сулуулук салондорунун саны да арбын, анткени суроо талап күчтүү. Ар бир айым өзүнө каранып, чырайлуу болуп жүрүүнү каалайт. Ал үчүн убакыт да, акча да табылат. Ал эми канча деген суроого алдыда жооп беребиз. Макияж деген сөздү ар бир айым билет жана аны жасап көрбөгөн бийкеч да чанда кездешет. Макияждын баасы түрүнө жараша болот. Кечеге арналган макияж 1000 сомдон башталып, бир сааттан ашык убакытты талап кылат. Мен ойлойм, азыркы учурда абдан ушу сулуулук тармагы өнүгүп жаткандай сезилет. Анткени баардыгы сулуу болууну каалашат, именно үйүнөн эмес, ушу кызматты салондон алгысы келет деген сыяктуу. Биздики биринчиден ушу клиенттерге жакшы сервис көргөзгөнгө аракет кылып жатабыз. Андан кийинки айырмачылыктар: биздики жалаң бир гана жакшы профессионалдуу косметикалар менен иштейбиз. Анан мастерлердин профессионалдыгында деп айта алам. Бүгүнкү күндө тырмактар бир гана таза жана тыкан болбостон, кооз да болуп көрүнүшү маанилүү. Ал үчүн түрдүү дизайн колдонулат. Маникюрдун баасы 800 сомдон башталат. Сулуулук салондору кээде айымдарды кубантып, арзандатуу кылып турушат. Ал учурда тырмагыңызды 550 сомго кооздото аласыз. Бул процедура бир саат убакытты талап кылат. Ал эми чач жасалгылоонун баасы татаалдыгына жараша. Жөнөкөй тармалдатуу 500 сомдон тарта 1000 сомго чейин жана 40 мүнөт убакыт коротулат. Чачыңызды жасатып, бетиңизди боёп жана тырмак кооздоого гана жалпысынан 3 саат убакыт бөлүү кажет. Ал эми мындан сырткары да сулуулук процедуралары арбын.